Ассаламу алейкум, урматтуу Нур KG YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Кутмандуу кушуба кечиңиздер менен, урматтуу көрүүчүлөр! Видеонун баштаардан мурда, экинчи, төртүнчү күн уже билет болушуңуздар керек. 3 саатка базар болот десек болот. Адрес: метро Кантемировская. Кантемировскаяга жакын жерде Ашан бар. Навигаторду жакындатып карасаңыздар, Ашанга подвалга түшөсүздөр. Мындай машина менен түшкөндө эле сразу сол жака, ушул жерде алармандар, сатармандар күкүрүнүп, түкүрүнүп какырынбай, достор, тартипти сактап, ышкырып, кыйкырып, музыка койбой, тынч алып сатып дегендей, ушундай нерсени баштап атабыз. Буюрса, убактылуу анан бир жакшы стоянка таап алсак, буюрса, кыргыздардын базарын ачабыз деген жакшы ниеттерибиз бар, достор. Эми мындай айтканда, бир испытать этип көрөбүз. Мен силерге бул чыгарылыштарда көрүп турганыңыздардай, ушул автоунаа сатыкка коюлуп атат, достор, өтө арзан жана шашылыш түрдө. Ошо атасынын эмесине бир аз иш түшүп калган экен, ошого срочно сатыкка коюлуп атат, достор. 2018, двухлитровый комплектация, Престиж, достор. Мынакей. Так, алгач машина боюнча бир сыйра көрсөтүп коеюн, достор. Машина историясы таза дейт. Машинанын өзүнүн мындай зазорлорунан, мындай айтканда, шовторунан эле билсеңиздер, байкасаңыздар болот. Баардыгы орду ордунда, достор, байкап атасыздарбы? Мындай 17-чи, өзүнүн штатный дискасы өтө жарашыктуу. Анан мына алдыңкы бамперинде өткөндө бир кыргыз баланы портер менен пропускать этип койсом, ал алдыма чыгып туруп тормозду тебе берди дейт. Ушул жери мыногу мама папалары чыгып кетиптир, ушкалары. Анан муну саморез менен өзүнүн вариант боюнча катырып коюптур, достор. Өзү машиненин цвети, мына көрдүңүздөр, көк түстө. Машиненин цвети көк түстө, сарыга наклейка болгон, сары жемчунг экен. Болгондо дагычы сары жемчунг. Мына көрдүңүздөр, панорама крыша. Мынтип өзү жасап айдап жүрөт экен. Бүт таксиге документтери даяр, достор. Комплектация боюнча полный электропакет, разблокировка, электрический зеркаль, бул электросиденьянын эмеси, память сиденья деп коет, электрический сиденья баары иштейт, спинкасы иштейт. Так, комплектация боюнча дагы салон полный мультируль, антибукс, корректор фар. Пробегин көрдүңүздөр, 235 194 километр. Так, чек күйүп калыптыр, катализатор. Катализатору барбы? По моему, катализатору жок, достор. Чек бензиндин айынан жанып калды кечээ эле, жаман заправкадан. А, бензиндин айынан жандыбы, э? Кайра өчүп калат өзү. Так, дальше кеттик, достор. Двухзонный климат контроль, кондиционер, подогрев задний стекло. Анан өзүнүн мындай GPS навигациясы бар, өзүнүн мындай көрүп турасыздар мониторуна. Так, климат контроль, бул жагында подогрев руль, спорт режим бизче, передний подогрев сиденья, ручник, задний камера, авто холд бар экен, достор, и парковка. Так, USB зарядка бар. Так, лобовойдо жанагы эмеси жок экен, лобовойду ысыткан системасы. Кожаный салон, достор, көрүп турасыздар, кожасы мындай жакшы абалда экен, өтө сонун состояниеде экен кожасы. Ева коврик мындай. Так, подлокотник бар. Мынау кожасы, сиденьясы өтө жакшы абалда экен, сонун абалда экен. Эми мен силерге Чехолдору кечээ жакында эле чечилген салондучу. Ошо эмеси жакшы экен да, чехолдун состояниясы өзүнүкү. Кечээ 4 ай болду чечилген. 4 ай болдубу чечилгени? Кандай чехол турат эле буга чейин? Баягы ортосу тряпочный, анан чекеси кожа. Буга чейин чехол туруптур, ошонго жакшы сакталган да. Жакшы. Мына, достор, арт жагы боюнча, арт жагы заводской меткалары бар, турат ордунда, таза машина, таза негизи. Көрдүңүздөр, биягын тартканда кажет жок, негизинен машина таптаза экен арт жагынан дагычы. Так, диффузорлору дагы сонун. Капотту ачып бергин. Ветровиктер коюлган. Кыскасын айтканда, машинени срочно сатыш керек болуп калды, кичине башыбызга иш түшүп калды дейт. Отпечатка түт түт деп эле бассаңыздар иштейт, эшиктер ачылып жабылат. Так, алдыңкы крыло чечилген эмес, достор, алдыңкы крыло таза. Багаж, ой, капоттун крышкасы чечилген эмес, экрандары таза. Сол жак крыло негедир чечилген, сол жак крыло чечилген, достор. Неге чечкен, түшүнүксүз. Ушул шпаклевка жок, бирок чечилиптир сол жак крыло. Анан капоттун крышкасы чечилген эмес. Мотору 2-литровый, автомат коробка. Мотор май жебейт дейт, заменден заменге чейин вообще жебейт дейт. Мына, көрдүңүздөр. Оппа. Баасы боюнча, достор, 1 400 000. Срочно, достор. Өтө шашылыш дейт. Шашылыш түрдө сатып атабыз дейт, достор. Шашылып калыңыздар. Документини сүйлөшөбүз дейт. Эгер мындай өзүгө ишенген, уверенный балдар болсо, путевой деле жасатып ишке чыгып кете берет дейт. Эгер мындай баягындай подозрительный бирөөлөр болуп калса дейт, эми ал сиздердин сүйлөшкөнүңүздөргө карап байкап көрөт дейт. Подозрительный бирөөлөр болуп калса дейт, анан сразу оформить этип алат дейт. 1 400 000гө өтө арзан, достор. Азыр мындай комфорт комплектациялар эле өзү 1,5дын тегереги. Эми бул 2018 болгондуктан, анан срочно сатып аткандыктан 1 400 000гө эртерээк сатып, ошол жумушубузду бүтүрүп алайлы деп айдап келген экен. Ушундай, достор, кайрыла бересиздер, номер описанияда турат. Мен сиздер менен коштошом анда, кийинки видеодон жолугушканча. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.